Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз эли! Мынакей, дагы бир сынч блоктон бүткөн үйгө келдик. Биз Көк Жардабыз. Ушул абабыз ушул сынч блоктон алып, бизден ушундай үйдү бүтүрүп, ичине сынч блок, тышыны ушундай кирпичти коюп салыптырлар. Канча болду салганыңызга? 3 жыл болду. 3 жыл болду. 3 жылдан бери жашап жатасыздар? Жок, бир жылдан бери жашап Бир жылдан жатабыз. бери. Ичини бүтүрдүк да. Былтыр бүтүрүп, былтыр кирдик. Канча штук блок кетти? Үйдүн размери кандай? Үйдүн размери 10го 13. 10го 13. 1700 так кетти. 1700. Канча убакытта бүттү блок? Блокпу? Усталар 2 күндө уруп койду ичини. Блокту уруш тез болот экен. Анан негизи эле баасы жагынан, башкадан блокторго, башка немелерге өзүңүздүн немеңизди айтсаңыз, оюңузду. Айырмачылыгыбы? Бул блоктун айырмачылыгы эми жылуу бир жагынан, анан качество жагынан жакшы экен. Анан үйдү бүтүрүшкө тез бүтөт экен. Тез бүтөт. Ошо айырмасы ошол. Ошо жылуулук берген жагы бир жагы жакшы. Кышында примерно канча көмүр иштетип жатасыздар? Биз эми көмүр, майда көмүр жагып атабыз да, ышытып жагып атабыз да. Ошондон где-то кана эки, үч, 4 тонна ышытып алып келдик да. 4 тонна. Азыр дагы бир тонна алып келсек, ошондо кыштан кеңири чыгат. Общий 5 тонна менен. 5 тонна менен чыгат экенбиз ошо. Ышытып да, ышытып менен. Дагы ошол биздин келечекте ушул сынч блоктон салам деген адамдарга бир кеңешиңизди айтсаңыз. Бул блок менен салса, бир жагынан жакшы экен. Салганга бул эч зыяны жок. Бул баланын ойлоп тапканы да жакшы. Элге кичине болсо дагы жардамын тийгизет. Зыяны жок да эсеби. Менин сунушум ошол. Жакшы. Рахмат сизге биздин блокту алып колдогонуңузга. Мынакей, туугандар, өзүңүздөр көрдүңүздөр, ушундай салып жашап жаткан клиенттерибиздин биринин үйүн ушул сиздерге тартып көргөзүп бердик. Спасибо.